Биздин велосипедибиз ысып кетти, ошон үчүн кичине перерыв кылдык. Опа, перерыв бүттү. Биякта байкебиз болсо биз менен сүрөткө түшөбүз деп токтоп туруп көрсө, бизге кой алып берем деп, кой союп берем деп, анан МБанкка акча салып берем дептир да ошо. А бул жакта Элбир байкенин эмне кылып атканын көрөлү. Эмне кылып атат? Бул жерден өтө маанилүү нерсени чечип жатам. Өтө маанилүү экен, көрүнүп турат. Муну ачканда могу ачылат, буну бияка кетиресиң. Интернет жок, тилекке каршы. Ушундай. Ошо оюн ойноп атыптыр без интернета деген. Оюн эмес, бул мээни качать этет. Мээни качать этип атыптыр. А Сыдыман эмне кылып атат? Аябай. Эй, кой, скример кылбай, кишинин жүрөк түшүрүп. Эми Абайдан сурайлы. Абай, эмне кылып атасың сен? Аф. Аф дейт. Кабат го Абай. Перерыв бүттү, азыр болсо жолго жөнөйбүз, анткени моторубуз муздап калды окшойт. Ушинтип ысып тура берет, бирок сиздер айдаганда ысыбайт болуш керек, анткени ага чейин бүт баарын жакшылантып, бүт жерин оңдоп. Өзүң акчага. Өзүбүздүн акчабызга кылабыз дейт. Ушуну ойнотобуз, бекер ала аласыздар төртөөбүзгө катталсаңыздар. Төртөөбүзгө катталсаңыздар, ушуну бекер ала аласыздар. Жүдөп кеттим, айта албай.